Өзбекстандын Самарканд шаарынан келген автобустар бүгүн алгачкы жолу каттамга чыкты. Бүгүнкү күндө шаар боюнча төрт каттамда автобустар 8-10 мүнөт сайын жүргүнчүлөрдү ташууда. Жаңы автобустар чакан, шаар ичинде ыңгайлуу, жол кире баасы болгону 10 сом. Ооба, элге аябай керек эле. Биз өтө кубанычтабыз. Ушу автобустарды бул жактарга жүргүзгөн мэрияга ыраазыбыз. Аябай жакшы болду. Роддомго келгендер, могу жерде окуу бар, окууга келгендер, ишке келгендерге жакшы болду, студенттерге дегендей. Анан элдин өзүнө да аябай жакшы болду. Өтө кубанычтабыз, аябай ыраазыбыз. Удобный экен, анын үстүгө баасы дагы жакшы экен. Биз окууга келдик эле ушул жерге. Такси менен келишибиз кыйын болуп атты, бирок азыр мына биринчи күн түшүп атабыз, кыйналбай келип, убагында жетип келип атыппыз. Азыр эми бүгүн экзамен болду, ошого убагында жетип келдик. Ошон үчүн баардык ушул мэриядагыларга баардыгына рахмат. Шаарыбыздын мэриясы тарабынан төрт линия бөлүштүрүп берилди эле. Ошол төрт линияга тең бүгүн коюп, азыркы күндө автобустарыбыз иштеп атат.